Assalamu alaikum. Читкар телеканалынын көрүүчүлөрү. Биз Англиядагы Tesco магазин продукталары жөнүндө таанышып кетебиз. Анда эмесе баштадык. Бул жерде лук, пияз 95 песо, ошо упаковкадагысы. Бул бош пияз 21 песо. Айта кетчү нерсе, 1 ноябрь 2023 жыл. Азыркы күндө 1 фунт 108 сом болуп атат. Ошо курска карап чагып, канча сом экенин билип алсаңыздар болот. Груша булнак 2 фунт 60 песо дегени бул копейка деген сыяктуу. Бул банан 1 фунт килограммы. Килограммы 1 фунт. Бул жерде жалаң банандар. Бүт эле банандар. Мини банан. Сухофруктулар. Бул манго. Манго 89 песо, 95 песо ананас. Сухофрукт, киви. Киви ошо упаковкадагысы 1 фунт 60 песо. Анар килограммы 1 фунт 25 песо. Дарбыз 2,60. Коонан делек деп койсок болот. Дарбыз курма. Курма 1 фунт скидочный карта менен. Сухофруктулар бул жердеги кичинекей агростер, алма, яблоко. Баклажан 69 песо. Лимон бул жерде, апельсин 30 песодон штугу. Бул жерде лайм бар. Мохито ичебиз десеңиздер. Мандарин ошо упаковкасы 1 фунт 35 песодон мандарин. Бул жерден алма, сары алма 2 фунт упаковкасы. Скидочный картаңыздар болсо 1 фунт 20 песо. Кызыл алма упаковный 2 фунт 80 песо. Бүт алманын түрлөрү. Курту жок, таза. Көк алма бул 2 фунт 30 песо. Кызыл алма 2 фунт 60 песо. Алманын түрлөрү. Сиз упакован эмес килограмм алам десеңиздер, ушу боштун алсаңыздар болот. Бир таразага тартып веске. Бул жерден агростер, савиз. Ушу бир упаковкасы 55 песо. Килограмм алам десеңиздер, ошол жерде боштан килограммга веске тартып алсаңыздар болот. Чеснок бар, могул жерде чеснок 95 песо. Бир упаковкасы ушу. Штучный алам десеңиздер да болот, ошо астында турат. Бир штугу чоңураак чеснок 55 песо. Бул жерде дагы алма. Бул селдрей. Селдрей бул жерде сөңгөгүн иштешет экен. Бизде Азияда основной лагманга, жалбырагын кошушат. Бул картошка, 2 килограмм картошка 1 фунт 36 песо. 1 килограмм, 1,5 килограмм, 2 килограмм кылып бөлүп койгон. Бул жерде ценалар ошого жараша. Ошо карап алсаңыздар болот. Если көбүрөөк алам десеңиздер, упаковканы албай эле, ошо мынау бош картошкадан салсаңыздар болот, килограммы 70 песодон. Майда картошкасы да бар. Бул жерден көрсөтсөк, мына бадырың, огурец 79 песо, бир штугу. Перец болгарский жанагы 63 песодон деп турат штугу. Бул жерде бул да перец болгарский 1 фунт 65 песо. Бул 3 штугу ичинде. Бул помидор 1 фунт 19 песо.
Бул 85 песо деген, бул да помидор кичинерээк. Ар кандай көлөмдөгү помидор черри ушу бир контейнери 1 фунт. Козгарын, гырбыны көрсөтө кетсек сиздерге. 1 фунт 19 песо. Козгарындан чоң, кичине, ар кандай түрлөрү бар. Готовыйлары, кесилгендер да бар. Бул жерде салатка кетчү майда чүйдө зелендер бар. Готовый салаттар да бар. Брокколи. Эң негизгиси күнүмдүк оокатка кошулуучу этти көрсөтө кетейин сиздерге. Бул Англияда основной чочконун этин көп жегенине байланыштуу биздин Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Азербайжандан келген жалпы эле мусулмандар, сезондук жумушка келгендер, жалпы эле мусулмандар көпчүлүгү свинина жебейт, халал тамак жейт. Ошондуктан тоок этин жешет, курица мына. Сөөгү менен, сөөгү жок. Азыр көрсөтөм сиздерге. Адамдар көп болгондо байланыштуу бир аз ыңгайсыз болуп атат. Бул жерде азыр 3 фунтка 924 грамм. Бул тооктун буту саны. 3 фунт. Бул филе. Сөөгү жок, азыр көрсөтөм. Бул филе 4 фунт 50 песо. Бул жерде мына гриль бүтүн бышырып жейм десеңиздер 3 фунт 44 песодон. Чоң кичинеси 5 фунт 60 песодон, чоңурагы 6 фунттогу да бар. Весине, көлөмүнө жараша эсептелип жазылып турат. Эң негизгиси бул жерде тооктун этинен жадасаңыздар, мына индюктун этин алсаңыздар болот. 1 кг 250 грамм, даамы да жакшы. Малдын этиндей эле ширин, жакшы даам чыгат. Индюктуку халал. Ошонун буту дагы бар. 3 фунт 55 песо. Ошо индюктун буту, бул дагы жакшы. Биз да постоянно ошодон алып тамак кылабыз. Сиздерге малдын, койдун этинин бааларын бир сыйра көрсөтүп коеюн. Карайынчы, малдын, койдун этинин эти калыппы. Средний Азияга салыштырмалуу бул жакта бир аз кымбатыраак. Койдун, малдын эти анан аздагы. Основной булар чочконун этин жешет. Койдун менен малдын этин таппадым, калбаптыр. Ошондой эле суши сүйүүчүлөр үчүн бул жерде Тесконун ичинде суши бар. Азыр сушини көрсөтөм сиздерге. Мына суши японский фобо, рамен деген суптар бар. Шорбо, готовый. Суши сүйүүчүлөр суши алып жесеңиздер болот. Бул жерде молочный продукталар. Күнүмдүк нерсе, продуктка керектелүүчү нерсе, мына тамак аштарды көрсөтүп кетейин дедим сиздерге. Нанды көрсөтөйүн сиздерге. Нанды мына. Нан батон. Бир уштугу мына көлөмү дагы чоң эле. 1 фунт 35 песо. Свежий бупечкада пышат. Ошо пакетке салынганы бар, салынбаганы бар. Кааласаңыздар ушул жерден салып кетсеңиздер болот. Бул жер булочка, бул жакта печенье, таттуулар бар. Күнүмдүк оокатка керектелүүчү нерселерди көрсөтөйүн сизге. Май, күрүч деген продукталарды азыр. Ширелерден азыр бул жерде варенье бар 99 песодон. Клубника, малина, карагат деген. Азыр мына масланы көрсөтөйүн сиздерге. Майды 8 фунт 50 песо деген 5 литрлик май. Скидочный карта менен 6 фунт 50 песодон эсептейт. Скидочный картаңыздар болсо, Тесконун скидочный картасы. Эми негизи күрүчтү көрсөтөйүн, ристи. Плов аш сүйүүчүлөр үчүн мына 4 кг күрүч 5 фунт. Ашы дагы жакшы болот. Сонун кичинерээк алам десеңиздер 2 кгдагы да бар. Мына 2,70-тен 2 фунт 70 песо.
1 килограммдагы да бар. Макарон да эле ушунун катарында. Мына макарон түрлөрү. Мына лапша сыяктуу макарондар дагы бар, кесме сыяктуу. Макарон түрлөрү. Бул жактан дагы майдын литровкасы, ар кандай көлөмдөгү майларды көрсөтөйүн сизге. Силерге мына 3 литрлик май 6 фунт деп турат. 1 литрлик май, мына жерде бир бакылашкан 1 литрлик 2 фунт 15 песо деп турат. 1 литрден алгандан көрө сиздер 5 литрликти алып койсоңуздар, акчадан жактан дагы эконом болот. Айта кетчү нерсе, продуктаны хостелден магазинге алып келген убакта убактыңыздар бир аз азыраак болот. Эртең менен саат 10-дон 10да алып келип таштайт, жол 15 мүнөт жүрөт. 12де алып кетет, 12 точно 12ге жетишпей калсаңыздар калып кетесиздер. Такси чакырышка туура келип калат. Ошондуктан бул жерде продукталардын бүт баары англисче жазылганына байланыштуу, продуктаны таппай атсаңыздар Apple Store же Google Pay'ден перевод языкты издеп, ошодон таап скачать этип алсаңыздар болот. Себеби ошодон ар бир продукттан сүрөткө тартып көрсөтсөңүздөр орусчасын которуп берет. Если касса бул жерден өчүрүт боло турган болсо, самоход менен өзүңүздөр бул жерден кассадан өтсөңүздөр болот. Төлөп, акчасын чегин чыккандан кийин бул жерден чыгып кетсеңиздер болот. Эң негизгиси Tesco магазин ичинде туалет дагы бар, бүт условиялары. Автобустан кеч калып кетсеңиздер, такси кызматы дагы бар. Tesco магазин ичинде домашний телефондон чалсаңыздар болот, такси келип алып кетет, жашаган жериңизге чейин жеткизет. Андан сырткары сиздер өзүңүздөрдө фунтуңуздар түгөнүп же доллар же лира акчаңыздар болсо, Tesco магазин ичинде обмен валюта бар. Мына Travel Money деген жерге кирип акчаңызды которсоңуздар болот, фунтка алмаштырып берет. Анан Revolut картаңыздарда акчаңыздарды снимать эте турган болсоңуздар, башка банкоматтарга барбай эле бесслуга Tesco магазиндин өзүнүн банкоматы бар. Сырт жагында. Ошол жерден, элдер турган жерден өчүрүткө туруп, акчаңыздарды снимать этип алсаңыздар болот. Наличка акча керек болсо. Биздин видео жаккан болсо, лайк басып, комментарий жазып кетсеңиздер болот.